Азыркы учурда көптөгөн мекендештер сыяктуу эле сиз дагы кирди чыкты маселеси ойлонуп жатабы? Сиз эч ойлонбоңуз, биз кызматтабыз. Көп жылдык айдоочулук тажрыйбасы бар Малик мырза сиздерди Москва шаарынан Казакстанга эсен-аман алып барып келет. Автоунаабыз таза жана ыңгайлуу, эч кыйналбайсыз. Бизге бүгүн чалыңыз. Биздин байланыш номерлер: WhatsApp +7926 422 1990. Байланыш номери +7999 836 68 23. Тартынбай чала бериңиздер. Биз үчүн сиздин коопсуздугуңуз маанилүү. Садыр Жапаров: туугандарыңардагы элдин баласы болчу деп ыйламсырап чыкпасын. Өлкө башчы Садыр Жапаров таанышчы акчанын күчү менен айдоочулук күбөлүк алууга жол берилбей турганын эскертти. Бул тууралуу мамлекет башчысы бүгүн 12 ноябрда Facebook баракчасына жазды. Анда ал Унаа мамлекеттик ишканасынан айдоочулук күбөлүктү сатып алуу мүмкүндүгү эч кимге жашыруун эмес экендигин белгилеп, коррупциялык схемаларды түзгөндөргө айоо болбой тургандыгын билдирди. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздер менен бир кичинекей, бирок маанилүү жаңылык менен бөлүшүүнү туура көрүп турам. Унаа мамлекеттик ишканасынын ишмердүүлүгү, алардын иштөө ыкмасы оңолуп, жөнгө салынганча жеке көзөмөлүмдө баарынан мурда айдоочулук күбөлүк, кадимки эле право берүү жол жобосуна өзгөчө көңүл буруу зарыл болуп турат. Унаа мамлекеттик ишканасынан айдоочулук күбөлүктү сатып алуу мүмкүндүгү айрым чиновниктердин, айрыкча күч түзүмдөрүндө иштеген аткаминерлердин айдоочулук күбөлүктү тууган туушкан жээк жатына белек катары берип келгени эч кимге жашыруун эмес. Мындан тышкары аркыл коррупциялык схемаларды түзүп, мамлекеттик кызматты жеке өз кызыкчылыгына пайдаланып, киреше табуунун булагы катары көргөндөр да жок эмес. Аларга айоо болбойт. Айдоочулук күбөлүккө ээ болуунун адилеттүү жолу катары компьютердик экзамендер киргизилген. Ушуга байланыштуу дагы бир мисал. Бир тууганымдын кызы айдоочулук күбөлүк алуу үчүн сынакка 8 жолу кирейин деп даярдык көрүүдө. Бул эң туура жана кубаттуугу арзый турган чечим деп эсептейм. Андыктан сиздерди дагы бул тармактагы чирип бараткан системаны жоюуга, салым кошууга чакырып кетер элем. Анткени компьютер аркылуу гана сынак тапшыруу керек деген талаптар болгонуна карабай, аны да айланып өтүү амалдарын көргөндөр болууда. Төмөндөгү сүрөттөр менен тасмада Унаа ишканасынын Жалал-Абаддагы филиалында айдоочулук күбөлүктү мыйзамсыз берүүнүн айла амалы кылып сымсыз мышка, дүрбөгө чейин колдонулганын көрүүгө болот. Алар терезеден шкалап, сынактагы жоопторду тууралап турушкан. Эми мунун кесепеттери айтпаса да түшүнүктүү. Бул өлкө боюнча дээрлик күн сайын катталган жол кырсыктарына, бейгүнөө каза болууларга себеп болуп келет. Канча деген жарандарыбыз кан жолдо набыт болуп кетүүдө. Ошондуктан эми мурдагыдай тааныш билиш же акчанын күчүнө салып, айдоочулук күбөлүк алууга жол берилбейт. Андайга баруу аракеттерине мыйзам чегинде кескин жана катаал чаралар колдонулат. Кайсы кызматкер прокуратуранын кайсы кызматкерине чалганы ким-кимге крыша болуп берем деп ишендиргенден бери толук маалымат менде бар. Андыктан акыркы жолу эскертем. Мыйзамсыз иш-аракеттерге барууңарды токтоткула. Эртең анан туугандарыңар дагы элдин баласы болчу деп ыйламсырап чыкпасын. Унаны башкарууга жол кыймыл эрежелерин мыкты билген айдоочунун отурушу менен жол кырсыктарынын саны, анын натыйжасында адам курмандыктарынын да саны азаят деп жазды өлкө башчы. Булак Супер Кежи. Жол кырсыгынан каза болгон ырчы Бекжан Темирхандын сөөгү жерге берилди. Жол кырсыгынан каза тапкан ырчы Бекжан Темирхандын сөөгү бүгүн 12 ноябрда жерге берилди. Бул тууралуу ырчынын сахналаш достору билдирди. Маалыматка ылайык, акыркы сапарга узатуу зыйнаты Аксы районунун Үч Коргон айыл өкмөтүндө өттү. Белгилүү болгондой, кырсык 10 ноябрда саат 22:35 чамасында Бишкек Торугар Тунаа жолунун 118 чакырымында болгон. Анда Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаанын 25 жаштагы айдоочусу күн батыштан күн чыгышты көздөй бара жатып, рулга ээ боло албай жолдон чыгып, оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен жүргүнчү катары бара жаткан ырчы окуя болгон жерде көз жумган. Ал эми айдоочу ооруканага жеткирилген. Булак Супер Кежи. 9 айда Кыргызстанга сырттан 2,2 миллиард доллар которулду. Ушул жылдын январь айынан сентябрга чейин Кыргызстанга 2 миллиард 211,7 миллион доллар которулду. Бул тууралуу Улуттук банк кабарлады. Маалыматка ылайык, бул акчанын 2,1 миллиарды Россиядан келген.
кеп жеке тараптардын акча которуу системасы аркылуу жөнөткөн каражаты жаатында болууда. Акча ар кандай валюта менен түшөт, бирок алардын эквиваленти доллар менен келтирилет. Жөнөкөй сөз менен айтканда, муну сыртта иштеген кыргызстандыктардын, мигранттардын акчасы деп коюшат. Бирок айрым эксперттер которулган акчанын кайсы бир бөлүгү ишкерлерге таандык экенин айтып келишет. Сентябрда 291,9 миллион доллар түшкөн. Белгилей кетсек, бул жылы өлкөгө көп көлөмдө акча которулуп жатат. Мисалы, июнь жана август айларында бул сумма 300 миллион доллардан ашкан. Аркыл жылдардын январь-сентябрь айларында которулган акча боюнча маалымат 1,8 миллиард доллардан ашык сумма түшкөн мезгилдер көрсөтүлдү. 2022 2 миллиард 211,7 миллион, 2021 2 миллиард 32,3 миллион, 2018 1 миллиард 971,7 миллион, 2017 1 миллиард 839,8 миллион. Сыртка которулган акча. Ушул жылдын сентябрь айында Кыргызстандан тышка 170,4 миллион, 9 айдын ичинде 780 миллион доллар которулган. Булак Спутник KG. Эрдоган Путин менен болгон акыркы сүйлөшүүлөрдүн чоо жайын ачыктады. Туркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган орус лидери Владимир Путин менен жакында сүйлөшүү учурунда орус президентинин чоң жыйырмалыктын саммитине Индонезияга барышын максатка ылайыктуу деп эсептей турганын билдирди. Бул тууралуу РИА Новости билдирди. Анын айтымында Путин жооп беретинде кырдаалга баа берүү керектигин айтып, чечими тууралуу маалымат берүүгө убада кылган. Андан кийин орус тарап тышкы иштер министри Индонезияга келет деген чечимге келген. Ал эми саммитке катышпоо чечимине келсек, Путин мырза өзүнүн командасы менен кеңешкен окшойт. Бул маселе боюнча баа берүү аны жана анын командасын сыйлабастык болот деп кошумчалады Эрдоган. 15-16 ноябрда Индонезиянын Бали аралында өтө турган чоң жыйырмалыктын саммитинде Путиндин ордуна тышкы иштер министри Сергей Лавров орус делегациясын жетектей турганы мурда кабарланган. Анын ичинде АКШ президенти Джо Байден да катышат. Орус лидеринин басма сөз катчысы Дмитрий Песковдун айтымында, бул Путиндин саммиттер даталарында Орусияда болушу керек болгон графигине байланыштуу. Булак Назар Ньюс KG. Песков. Херсон Орусиянын бир бөлүгү болуп кала берет. Орус аскерлери Днеперден сол жегине чыгарылгандан кийин Херсон облусу Орусия Федерациясынын курамында кала берет. Анткени анын статусу мыйзам тарабынан аныкталган. Бул тууралуу журналисттерге орус президентинин басма сөз катчысы Дмитрий Песков билдирди. Херсон облусу Орусия Федерациясынын субъектиси болуп саналат. Бул субъект мыйзам менен белгиленген жана аныкталган. Эч кандай өзгөрүү жок жана болушу мүмкүн эмес дейт ал. Ошол эле учурда Кремлдин өкүлү орус аскерлерин Днеперден сол жегине жылдыруу маневрине комментарий берүүдөн баш тартты. Анын айтымында бул маселе боюнча Коргоо министрлигинин өкүлдөрү гана түшүндүрмө бере алат. Эске сала кетсек, 9 ноябрда Орусиянын Коргоо министри Сергей Шойгу атайын аскердик операциянын командири армиянын генералы Сергейдин рапортунан кийин Днепердин оң жээгинен аскерлерди сол жээктеги коргонуу позицияларына чыгарууга буйрук берген. Бул буйрук биздин аскерлердин Херсондон чыгып кеткендигин билдирет. Идейли 11 ноябрда таңкы саат 5-те аскерлери Днепр дарыясынын сол жээгине жайгаштыруу аяктады деп билдирет. Коргоо министрлигинин маалыматы боюнча оң жээкте бир дагы аскердик техника жана курал жарак калган эмес. Орусиянын бардык аскер кызматкерлери дарыяны кечип өтүштү. Булак Назар Ньюс KG.